Кече жақында еле біз Макон фестивалінің ачылышына көй олғанбыз. Эми біна бүгінгі күндің тартып, ар бір 73 мамлекет өз өнерлерін көрсетішмекчі. Бұғынды дағалар 8-ден бөліне алышып, өз ұрларын жана бейлерін атқарышат, алыми қалыстарты өз сындап отырышып, 3 күндің бейін жүйінтіқтар чығат. Ар бір мамлекетке сахна үстінді Макон мұрын созылонты ұрдаш үшін 40-45 минуттен берілген. Сынақ кечкі саат 5:00-де башталып, түн жарымға чейін уланып жатты. Аны менен қатар ошол эле Аксарай аянтында Өзбекстандын 12 облусунан келген таланттар өз шаарчаларын куруп алышып, тамактарын жасап, ырдап, бийлеп да жатышты. Эң кызыктууларына барып, көп болууга мүмкүнчүлүк түзүлдү. Алгач эле Өзбекстандын борбор каласы болгон Ташкентке баш бактык. Мында алар заманбап кичине шаар курушуп, өзүнчө бир сахна жасап алышып, бийлеп жатышкан экен. Биз дагы аларга кошулуп, элдик бийлерин үйрөнүүгө ашыктык. Азыр болса биз Өзбекстандын эң байыркы облусу болгон Самаркандтын кичине шаарчасына келип калдык. Кызыктын баары ичинде, андыктан убакытты көпкө коротпой кеттик. Самарканд облусу мамлекет ичинде нандарынын көп түрдүүлүгү менен өзгөчөлөнөт. Кадимки токочту ар кандай көлөмдө, ар кандай даамда кылып даярдашып, тандырда бышырышат. Өзбек элинин айтымы боюнча эң даамдуу нандар дал ушул облуста. Ал эми азыр биз Навой облусунун кичине шаарчасына келдик. Бул жерде алардын тамак аштарына, кийим кечелерине жана кичинекей үйлөрүнө көп боло алат экенбиз, андыктан кеттик. Мына ушундай кызыктуу фестиваль туура 3 күнгө созулду. 10 сентябрь Маком эл аралык форумунун акыркы күнү болуп, жыйынтыктар чыгып, байгелүү орундар менен сыйлоо аземи болуп өттү. 3-чү орунга Япония жана Индия мамлекеттери, 2-чү орунга Өзбекистан, Тунис, Иран, 1-чү орун Азербайжан жана Түркмөнстан мамлекеттерине буйруса, баш байгени Тажикстандын ырчылары илип кетишти. Ар улуттун элин бириктирген Макон фестивалы өз максатына жетип, мыкты деңгээлде өттү. Айтурган Айбек кызы, Диас Сакимбаев, НТС, Өзбекстан, Шахризат шаары.